Сааты кайф заман, кайсыл жакшы, кай жаман? Калкым, өзүң талдап көр, эл башында кай заман? Алдым жуттум бирөөндө, чындыгында бай заман. Алып сатар арамда күндөй күйгөм ай заман. Желден акча жасаган жексурларда май заман. Карапайым байкуш таңа таттуусу жок чай заман. Калкым, өзүң талдап көр, эл башында кай заман? Какшык менен айтканда, а кайф заман, а кайф заман, а кайф заман, а кайф заман. Калаадан айтсак, казалбы, Бишкек шаарбы, базарбы? Элестетет баскан аңай көчөсү бүт базарды. Төрт терезең төрт дүкөн, клуб, киноң азайды. Город Бишкек дебестен, базар Бишкек атайлы. Бул рынок ыркыраба бермек болду сазайды. Базарда окуйт балдарыңа, жан дүйнөсү кашайды. Карга кылып барчынды сен дулдул кылдың такайды. Көккө кантип көтөрөм жерде жаткан масайды? Катууларың шалпайбай, жумшактарың какайды. Каада салттан кагылдыга дагы кантип жашайлы? Акыры бизден бул заман ай чмолорду жасайбы? Кайсыл жакшы, кай жаман? А кайф заман, а кайф заман, а кайф заман, а кайф заман. Шаар ичин карасак, көңүлдөрү чөккөн көп. Түндө калып тонолуп, көз жаштарын төккөн көп. Дардалактар дайны жок дардес болуп көпкөн көп. Уят зыйыт сактабай, бейадепсиз өскөн көп. Атасындай адамды алжыратта сөккөн көп. Автобус менен базарда чөнтөкчүлөр чөптөн көп. Жалгыз жарым кыздардын ай бакка такап өпкөн көп. Сара эсеп салып санасак, ал эми эле жерин карасак, өлөрүнө карабай өпкөңүзө тепкен көп. Кара куурай шалаларын чеккен көп. Тар заманга чыдабай ууру болуп кеткен көп. Бектеринен зектер көп, айта берсең, айылда бүтпөс тастан кептер көп. Бир коктуну талашып, ага тууган сабашып, кабак кашы коюлуп, соода деген немеден төрт түлүгү жоюлуп, самап алганга айланды саат сайын союлуп. Бир коктуну талашып, ага тууган сабашып, иштүүсүнөн ишсиз көп. 30унда картайыба, тиштүүсүнөн тишсиз көп. Саан уйсуз айран жок, самапалсыз сайран жок. Саяктарды самапал жеңип алган кез экен, бугуларды самапал эңип алган кез экен, чүйлүктөрдү самапал терип алган кез экен, таластыкты көчүккө тебип алган кез экен, талпагын ташкан орустун керип алган кез экен, оштун көзүн самапал олуп алган кез экен, сарбагыштын үйүнө конуп алган кез экен, Ала Тоого самапала толуп алган кез экен, губернатор кыргызга ай болуп алган кез экен, сормасастай жаштардын ай соруп алган кез экен. Бир кадам шилтеп алдыга, төрт кадам кетип артына, чайпалып турган мастарың көнүмүш болду жалпыга. Бир мүшөк согум этиндей эрине келе тартыла. Ичкилик менен шаңданган түкүрдүм ушул салтыңа. Айтарым алтын калкыма: самапал деген неменен? Качан бир куран окуйбуз тас жоргонбуз тарпына? Кайсыл жакшы, кай жаман? А кайф заман, а кайф заман, а кайф заман, а кайф заман. Бит сыгып, канын жалаган битири чыктың арадан. Соода кашыктуу эмес го элеттеген арадан. Заман келди тоолукка, перекупщик талаган, кой буудайган алмашып, спирт келет калаадан. Терезелер үңкүйөт салафан кагаз калаган. Ичкен чайын кургатыба, чай жасалды чамадан. Уурлар чыкты таланттуу, уурунун түбүн жалаган. Уурдап кетет пулуңду сен ууштап турсаң салаадан. Анан дагы кашайгыр кутулам деп жалаадан, карайлатып кашайгыр ай кайра өзүңдү сабаган. Элеттиктин башына күн түшүп, караң аламан. Көөнөрдү жондо купайке түргетип ата баладан. Кызаңда бетиң көрүнөт жамаачылуу баладан. Резин көтүк кийиштиң ай камерадан жамаган. Кайсыл жакшы, кай жаман? А кайф заман, а кайф заман, а кайф заман, а кайф заман. Эки көздөн каныңды сыгып жаткан замана, эки бутту бир кончко тыгып жаткан замана, милициядан рэкет чыгып жаткан замана, кыңыр ишти кылдыйтып кылып жаткан замана, закон күндө бузулуп, калгалабай артынан жылып жаткан замана, эр жигиттин эринен ай жыгып жаткан замана, эл ичинде баңгилиге быгып жаткан замана, кыргыздарды самапалай кырып жаткан замана, жетим иште чалыңдың ай желкелеттиң замана, эбин тапкан сүткордуң ай эркелеттиң замана, пенсионер кемпирден мусорканы чачтыртып оу теңселеттиң замана. Зал карманасы болуп. Калпагың соодагер болду салпайып, аялым бизнес жасайт деп, эркек үйдө шалпайып, ан тартип чөнтөгүң, аяштары ыйлайт тамтайып, карыларың кайырчы, төрдө олтурбай балпайып. Четкий заман болот деп ойлонбостон кайлаппыз, кара кезек экен деп каргыш баля чайнаппыз. Маданият дегендин маанай сууп майнапсыз, ыр хорөздүк көркөм эмес, кокосун жулуп жайлаппыз. Китепкана, клубтан качандан бери жайдакпыз, гезит окур тыйын жок, эл олтурат чайкансыз. Базар заман байкатпай, кан чыгарбай жайлапсыз. Соолуп калган рынок, соодадан башка ыры жок. Маданият байкуштун тыбыт эмес, кылы жок, үнүн сөзүн сатарга жыя байкуштун шыгы жок. Жылаңач калдык ушинтип, турсии жок, шымы жок. Келечектин унаасын кырды көрөй айдабай, кыркты көздөй айдаппыз. Улуулардын сөзү эле, кыргыз соода кылганда кыямат болот дечү эле. Чыга турган көз элең, о, чыгып кеттиң өзү эле. Кайсыл жакшы, кай жаман? Кайф замана, кайф замана, кайф замана, кайф заман. Чет элдиктер жылмайса, биз күлө берет окшойбуз, үңүрөйсөң аларың, биз үрө берет окшойбуз, карыз сурап билекти түрө берет окшойбуз, кум жардамга сүйүнүп жүрө берет окшойбуз, эт менен челдей өмүрдү сүрө берет окшойбуз. Тияк десең тиякка, бияк десең биякка тепкилеген топтойбуз. Туу кылып тутуп Манасты, эмне үчүн ай өзү, эмне үчүн өз арбайды сокпойбуз? Соода менен согушуп деги кайда барып токтойбуз? Коммерция деп жүрүп, күндөрдүн бир күнүндө кыргыз наркын жоктойбуз. Өзгө көзөккө телип жаткан күн ушул, талпагыңды ташыңа керип жаткан күн ушул, хандын тузу күн сайын кемип жаткан күн ушул, сазайыңды колуңа берип жаткан күн ушул, кыргыз пейли сооданыңа жерип жаткан күн ушул, акылдуунуң акылсыз минип алып мойнуна желип жаткан күн ушул. Шаарга кеткен балаңдын шариктерин санагын, баарын байкап карагын, наша менен арагын, таскасы чыгып жүрбөсүн, баарын байкап карагын. Кандай отпор бере алат дубинканын сабаган? Шаардан көрдө кордоп коюшат менттер кыргыз жаранын. Бешиктеги балаңдын ай бек болорун ким билет, Бишкектеги балаңдын ай зек болорун ким билет? Кайсыл жакшы, кай жаман? Кайф замана, кайф замана, кайф замана, кайф заман.